Assalamu alaikum hurmatlı mekendeşler, hurmatlı unal suyuçlar. Biz akırında şu yerde bazardan çıkıp baratkan unalarda kürsatudağız. Bu yerde birinci ile Honda Accord Tarneo kuzu undağı 98. yılı çağırılgan 2 abiyamda una bazardan çıkıp çatat. Balgan, basını sizler sorasanızlar $3,300, $3,200 beren dedi. Esimden sünüşkanda 0704 12 48 23 çalınızlar dağı, söyleşip görünüzler. Мындай карапкасы дагы жөнөкөй эмес, спортивный режимде змейка деп койдуп кеткен сир деп. Бул жактарын дагы көрүңүздөр, отуруштары. Силерге номерин де жарыяладык. Биз эми мындан ары бул жакта турган уналарды сүйлөшөбүз. Канча алат, канча алса болот, балдар канча алат. Бул жерде Honda адысы. Серебро светте 2002 жыл экен 49 сурап жатты. 0509 70 70 19. Мага мунун боло турган баасы канча экен? Боло турган баасы 4.5. 4.5. 4.5 ага берет экен. Мына ички салондорунда көрүп коюңуздар. Biz эми бул жакта турган уналарды да силерге көрсөтөлү. Honda Civic унасы. Ушул унанын дагы сурап көрөлү. Канча болду экен? Мага салам алейкум. Канча болду машинаңыз? 500 кылды. 500 кылды. Сиз канча бересиз? 5. 5 кылып өтөсүз. Сиз канча тыңдайсыз? Абиям кайсы жылы кайсы? 2007. 2007. Абиям? 13. 14. Гибрид мотор. Гибрид да бар, а? А, түшүнүктү. Honda Civic 5-5ке береткен. Көрүп коюңуздар. Бул жакта болсо ак түстө Honda Fit унаасы турат. 2002 13 3500 доллар экен. 0708 31 15 41. Бул базардан чыгып эле аткан жерде мына жерде бир Honda Servo унаасы турат. 2001 жылы чыгарылган 193 пробег, 2 объем 5700 доллар. Мына көрүңүздөр, абалы, состояниясы деле жакшы экен. Биз мындан ары бул жерде турган Honda Stream унаасын дагы көрсөтүп коелу. 2002 2 объем 3500 доллар 0505 31 31 48. Бул жерден акырындык менен бир бир бааларын сурап көрөлү. Камри канча болду да? 8 базар канча кылышты? Канча сурагандар болду? 7ге сурап бердиңиздер. Сиздердин колго тээри турган канча канчага бересиздер? Боло турган 7ге берели, бул жагын өзү өткөн кылып бересиңер. Номериңиздерди жарылап коюңуздар анда. 75 менен. 05 05 17. Бул жылы кайсы, объем кайсы? 2005 24. 24 эле, да? Чоң. Ал бул жерде көрүп турасыздар. Toyota Camry унаасы чыкты. Ал эми бул жерде Mark X унаасы дагы келип калды. Ушундагы сурап көрөлү. Эки кандайсыңар? Жакшылар. Канча экен мунун баасы? 4.5. 4.5 э? Жылы кайсы? 2003. Объем? 2. 2 объем. Бул колго тери канча болот ошондо? Реальный клиент болот турган болсо, наличка керек да. Сүйлөш керек. Номериңиз айтып коюңузчу. Качага алынат? О. Так, бул жерде номери дагы турат. 0791 22 33 чалыңыздар. Toyota Mark X. Toyota Mark 2. Унаасы. Көрүп турасыздар бул жактан дагы. Артынан дагы көрүнүштөр деле жакшы экен. Бул жакта Honda Fit унаасы чыгып алыптыр. Биз аларга мушайт кылбайлы. Бул жактагы унааларды силерге көрсөтөлү. Канча болуп атат? Бул жерде кичинекей бир жеңил унаасы турат. Toyota Vitz деген унааны дагы сурап көрөлү. Мага канча болду баасы? Баасы канча болду? 3. 3 болду. Сатылдыбы же алдыңызбы? Сатуудасыз э? $3,000 сатып алыптыр. Номериңиз канча? Номериңизди сатып коесузбу? Издегендер болсо сизден чалып сурашат.
553, 944, 588. Ошондо колго тээрин канчага бересиз бүгүн? 3 күн. 3 күн бересиз. Бул ал менен 1-3 болобу? 1-3. 1-3 болобу? 1-3 айда. Биз эми бул жагында турган Toyota Caldina унаасында сурап көрөлү. Мага канча алдым экен? 4-8ге бербеген. 4-7ге бербегениңиз. 8. 4-8ге бербей коюптур. Toyota Caldina. Үпсүн. Канча алдым экен? Мына санчага канчага берейин дейсиз? 5-7ге берейин. 5-7ге бербедиңизби же бересизби? Берем. Бересиз. Номериңизди жарылап коюм экен. Номериңизди. Ошкол? Булар кайсы болсо да сизге чала турган. 0707 109 990. 109 990. Булар 2-4 объем болот, а? 2-4. Жылы кайсы? 3. 2003. Передний привод, а? Передний привод. Ак пусто. Сыртынан деле караңыздар. Состояниясы деле жакшы экен. Биз эми бул жактагы унааларды дагы сизге көрсөтүп коелу. Honda Stream унаасы дагы чыгып бараттыр, ушул унааны дагы көрсөтүп коелучу. 107 объем экен, 170 пробег, 4300 доллар сурап жатыптыр. Эке канча болду? Канча болду, канчага бербедиңиз? 4-4-4ке берем. 4ке бересиз, а канча атыңды? Мен чаттым. Окшо, номериңизди анда жарылап койлу, а? 0700-70-92-84 деген номерге чалыңыздар дагы. Азыр алат, азыр алып койбосоң бир алып койот. Аа, уже сатылган жатат экен, уже, а? Жок, бүтүп атат. Ошо калып, көрсөтүп жатат, сага берген. Артынан дагы көрүп коюңуздар. Бул жагында болсо фит дагы базардан чыгып бараттыр, ошол фитти дагы сураңчы. Мынакей канча болду экен мынакей? Сатылды алдыңыздарбы? Болду 3-4 күн сатылды. Аа, сатылдыбы? Жүз акырын. Жок, азыр сатылбады экен. Субару канча болду мынакей? Неси? Баасы канча болду? Канчага сурашты, канчага бересиз? 7,5га бербейм. 7,5га бересиз. Жылы кайсы булар? 2009. 2009. Объем 2005, а? 2005. Түшүнүктү. Номериңизди сатып коесуң мынакей? Я. Номериңизди атып коесуңбу? 501-83-09-83. 83-04-83. Көрдүңүздөр бул жактан дагы. Базар дагы ушундай болуптур. Мен силерге бул жактан Камрини дагы көрсөтүп коелу. Жигиттер, бунун баасы канча болду? 5 брат. 5. Окончательныйбы же айтылышыбы? Окончательный. Окончательный, а? Жылы кайсы? 2001. 2001. Объем 2-4, а? Номериңи айтып коесуң барбы? 771-04-40-70. Пробег канча? 98. 200 канча деди? Точно укпай калдым. Бул жагынан дагы көрүп коелу. Камри таза экен. 5K окончательный барат экен. Таза. Мага сизге Hyundai Avante машинаңыз? Elantra. А, Galantra. Elantra, Elantra. А, Avante, а? Авантенин башкачасы да. Жылы жаңы экен булар, а? 2006. 2006, а? Мына жылы жаңы экен да булар сизге. Пробег 206 экен. 206 миң. 206 миң километр жүрүптүр. Коробкасы автомат. Автомат. Объем кайсы? Объем 1.6. 1.6, а? Муну сиз канчага деп атасыз эми? Базар канча кылышты? 38ге берем да. 38ге бересиз. Боло турган баасы. Боло турган баасы. Номериңизди айтыңыз анда. Номер 0706 477, 478. Эгер де сиздер Билайнга кайрылам десеңиздер 0772 767 959га кайрылыңыздар. Бул жерде Hyundai дедиңиз? Hyundai Elantra. Elantra деген мына сатылат экен. Бул жагында болсо Toyota Fun Cargo деген мына дагы сатылып атыптыр. Бул канча экен бул баасы? 38. 38, а? Боло турганы канча? 3,5. 3,5. Бул жылы кайсы, объем кайсы? 2001-жылкы 1-3 объем. 1-3 объем 260 канча пробег жүрүптүр, а? 6-7 раз соткулабы? Мына ошондо коробкасы кандай болот? Автоматтык вариаторбу? Автомат болот булар. Автомат болот, а? Жакшы. Бул жактан Toyota Fun Cargo унаасын дагы көрүп коюңуздар. Бул жактан Caldina дагы чыгып атыптыр. Toyota Wish унаасы дагы чыгып бараттыр, ушундан көрсөтүп коеюн. 2003-18 экен. 0703-13-64-97-ге чалыңыздар. Баасы 4900 доллар экен. Мынакей бунуңуз базарга канча сурашты же? Канчага бересиз? 4,5ге бергеним жок. 4,5ге берген жоксуз? Канчага бересиз? Максатыңыз канча? 4,7ге бересиз. А канча атыңды? 4,7.
Kola turgan bası. Nömeriñizde ошол эле номер жазылабызбы? Ошол эле номер, э? Карапка иштеши жакшы, мотор кылып жакшы, документ бары жайында. Түшүнүктүү. Биз аны артынан көрсөтпөйлү. Мына көрүңүздөр, бул жакта дагы унаалар бар. Ушундагы силерге азыр көрсөтүп коеюн. Адисейди тапасыздар. Порталы кең сонун, ачыңызбы экен? Ички салондоруңузду ачыңыз. Ушул адисейди өтө срочно салыш керек экен. Кайрадан ачып көрсөтүп коелу ушул унааны. Кондо адисей унаасы. Кызыккандар өтө көп. Таксиге, үй бүлөгө, семьяга жүргөндөр көп. Көрүңүздөр. 2-3 объем адисей. Так, азыр ушул адисейди дагы айдап көрөбүз. Эсинен сурап көрүп, уруксат берсе. 2002 жылы. 2002 жылы. Байка бир айдап көрбөйлү муну ары бери. Айдап. Муну ушул адисейди өтө сурагандар көп болду. Биз мына биз ички салондагы отуруп, унаанын ээси менен ары бери унааны жылдырып аткан учурубуз. Адисей айдагандар болсо көрүңүздөр, издегендер болсо көрүңүздөр. Байка мунун боло турган налишка канчага берсе болот экен? Канчага бересиз? Наличка боло турган 4.5. 4.5. Машинабыз состояниясы зыл ошо да экен? Состояние отличный. О, мына караңыздарчы. Жүрүштөрү деле байкалып турат. Өтө ары бери айдалып. Бул арт жактарында сиздерге көрүнүшпөйүн. О, мына. О, мына. Бизге толугу менен далилдеп берип атат. Унаанын эси ары бери айдап көрсөтүп. Ага, промек канча экен? 175. Ой, эч канча деле жүрбөп турду эмесмин. 175 болгону. Зык состояниясы таза адисейди издеген мекендештер болсо, биз сиздерге сунуш беребиз. Бул жерде серебрный цветте адисей турат. Коробкасы, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Биз эми сыртына чыгып бул видеону дагы сиздерге жыйынтыктайбыз. Жакшылап көрүп алыңыздар. Аттарды ачылат багаждар. Ушул байке өтө көбүрөөк суранып калды. Мен унаамды жакшы кылып көрсөтүп бериңиз деп, ошондуктан көрсөтүп бердим. Видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басыңыздар, урматтуу мекендештер. Биз сиздер үчүн көрсөтүүнү улантып беребиз. Көрүшкөнчө.